Мен атым Эмилбек Уулу Сагындык. Мен МЗСП коомдук биригмесинде айыл чарбасын өнүктүрүү жана климатка туруштук берүү программасынын менеджеримин. Жумуш аябай кызыктуу. Биздин уюм көбүнчө тоолуу аймактарда жана айыл жергелеринде проект долбоорлорду алып барат. Кайсы гана долбоорго болсун, бул программанын алкагында биз албетте бизге байлык болгон бул суу ресурстары, жер ресурсу, топуракты, жайыттарды туура жана эффективдүү пайдаланууну сөзсүз түрдө басым жасап, муну ошол эл арасында таратканга аракет кылабыз. Мага өзүм аткарган жумуш жагат. Себеби мен бул багытта 7-8 жылдан бери иштейм. Айыл чарба багытында бул тармакта окугам өзүм. Магистратура айыл чарбасын өнүктүрүү боюнча ошол Англияда магистратураны бүтүргөм. Айыл чарбасы бул кыргызстандыктардын көпчүлүгүнүн жашоо тиричилигине байланышкан болгондуктан мен үчүн бул жумуш абдан кызыктуу жана маанилүү.